Аксакалыбыз Амантай эң биринчи башында төгүп кетти өңдөн өт. Анын сөзүнөн азамат көнүп кеттиң өңдөн өт. Эртеден бери силерден кезекти күтүп аалы эрип кеттиң өңдөн өт. Акындар чыгат экен деп 60 кишиң оркестрде чөгүп кеттиң өңдөн өт. Үчөөбүз элге ырдайлы келгенден кийин топтошуп, чөгүп кеткен чуңкурду карап алып, коргоонун негизи капталдан калтырак кошо коштотуп, үчөөбүз опасный жерде турабыз, жанагы суретчиге окшошуп. Эми Кудай өзү сактасын. Ачыгын айтсам, чынында, айланайын агалар, мен айткан сөзгө кыйылба. Агайын тууган кебен үчүн сахнадан кулаш кеппекен, аскадан кулаш ерунда. А мен анча мынча кичине орусча кошкон себебим, отурган ушул калк үчүн от души айтып беремен. Мына бул жерди карасам, мен ойлонуп кетип баратам. Орустан келген коноктор ойлонуп коюп жанатам. Туп туура тогуз эжекен катары менен санасам, өнөрүмдү баалаган булардан акыл эс жатат. Түшүнбөсө да, тиктеген көздөрүндө кеп жатат. Эмне деп ырдап атат деп ичинен сана жеп жатат. Это что за песня? Два раза ударит, полчаса кричит деп жатат. Антсе деле мейличе, акын болгондон кийин элдин камын жейличе. Айланайын эжелер, что вижу и то пою. Көргөнүбүздү ырдайбыз. Конок болуп концертке келгениңизди ырдайбыз. Бүгүн коноктор келди ырактан. Бирөөсү местный экен, түшүндү, калганы келген окшойт го Москва, Ленинградтан. Анда мен горячий привет айтамын родной кыргыз браттан. Ой, сестралар, как дела? Горячий привет от меня. Надо быть на русском, кыргызча болот от меня. А булар эски акындар эмеспи? Ар бир сөзү кыска кески акындар эмеспи? Силердей болгон конокту менчилеп учурашып тосушпайт. Булар нукура кыргыз акындар, бир дагы орусча кошушпайт. А мен болсо силердей калкыма ырдай беремин. Топтолуп келген бир жерде жалпыма ырдай беремин. Силер кол чапсаңар толкундап, мен семирип атам биякта. Силер кол чапкан сайын экөөсү неудобный биякта. Мага эле кол чаппай, ой, баарына чогуу чапкыла, мени көтөрүп ийсеңер уятта. А бирок эң кичүүсүн ата эне өзгөчө жакшы көрчү эле. Кичүүсүн алып калып колуна, улуусуна аял алып берип, ушуну менен бөлчү эле. А мына кичүүсү деп эл дагы мени колдоп аткан убагы, ушул эң кичүүсүң экен деп ойлоп аткан убагы, албетте, бакыт экен. Ойлосом, тоодой бакыт бу дагы. Бирөөсү болсоң, ой, агабыз, бирөөсү курбу балабыз, аркасында булардын какшабогон салабыз. Сөздүн баарын экөөсүң айтып түгөтүп салган соң, биз сөз таба албай ар ким менен учурашып калабыз. Антсе да келгенден кийин, силерге келгенден кийин, бу жерде жаңы жылдын алдында жалпыңарга силердин ырдасам деп калдым да, комуздун кылын өзгөчө тырмасам деп калдым да, өзгөчө карап олтурсам, көйнөк менен ысып атабыз деп элдер минтип атат тиякта. Чапан менен ысыбай биз турабыз го биякта. Айланайын келгендер, баятан бери карачы, алаканча бизди окшош бата бергендер, баарыңарга рахмат. Жашың менен кошулуп каарыңарга рахмат. Алды жакты карасам, мына ак жоолукчан апалар. Айланайын апалар, узак өмүр жашаңар, анткени сиздей апалар биздей балдарга берчү. Баталар улуунун алса батасын, балдары неден такалар? Эсен болсун карылар, аман болсун жаныңар. Карыларды сыйлаган, калдайган элдин багы бар. Карыны жаштар сыйлайлы, эртең картаясыңар баарыңар. Карылардын сөзүндө шекери бар, балы бар. Мынакей, кары болуп калдайып төрдө турат сарылар. Ушу карыларды сыйлап жүрбөйбү мага окшогон алыңар? Эми айланайын калайык, эсен болгула баарыңар. Жаңы жыл деген албеттен убакыт өчөт закымдап, убакыт өтөт бапылдап. Алан сайын бу менин жүрөгүм кетет лакылдап. Лакылдаган себеби, дагы бир жылга жөнөдүк биз карылык көздөй жакындап. Ошон үчүн айтарым, жаңы жыл келген маалында баарыңдын жадыңда өзгөчө түнкү саат 12. Элдер көчөнү көздөй басышат, ап келип алып Кытайдын жаргыштарын тетиге асманды көздөй атышат. Акчаларын жөн эле көк асманга чачышат. Кыргыздын эмес, Кытайдын чөнтөгүн байытышып жатышат. Акылдуу, эстүү адамдар андай жолдон качышат. Жаш балдардын бузбай уйкусун, андан көрө калайык, концертибизге келгиле. Ошол жака 3000 сомдон коротпой, бизге 300 сомдон бергиле. А биз болсо ырдайбыз, агайын тууган эл күбө. Эми эртеден бери карата элге куруп тамаша, таланттуулардын баары бар, алар да келип ырдасын. Агайын тууган, кабыл ал. 60 кишиң оркестр, 50дөй киши тиякта, камбарканы дагы бар. Эчен эчен ырдаса, оозунан сөзүң агылар, далай сөздөр табылар. Эми ырдай берип нетели, уруксаатты берсеңер, ушуну менен кетели. Ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ынтымагыбыз бек болсо, биз алдыны көздөй жылабыз, бийиктиктерге чыгабыз. Ынтымагыбыз жок болсо, ыдырап жатып тунабыз. Ынтымак болсун өлкөмдө, кызыл тилдин барында, ой, силердей кыргызга кызмат кылабыз.